Пияз туурап жатканда сагыз чайноо көздөн жашты агызбайт. Бир кашык бал 12 арынын өмүр бою чогулткан эмгеги болуп саналат. Кумурска кандай гана аралыктан кулабасын тирүү калат. Тамак шилекей менен аралашмайын адам анын даамын сезе албайт. Бир айдан 3 айга чейин наристе ыйлаганда көзүнөн жаш чыкпайт. Өзүң билбеген иш менен алек болуу мээ үчүн мыкты көнүгүү. Дүйнөдөгү эң кичинекей канаттуу болгон колибринин уясын грек жаңгагынын ичине батырса болот. Аялдын жүрөгү эркектикинен ылдам согот. Пил баарын эстеп калууга жөндөмдүү жалгыз жаны бар. Кайчыны Леонардо да Винчи ойлоп тапкан. Лампочканы ойлоп тапкан Томас Эдисон караңгыдан абдан корккон. Күнгө күйүүнү модага киргизген Коко Шанель болгон. Эң биринчи мобилдик телефондордун кубаты 20 гана мүнөткө жеткен. Жердеги суунун 1,1% гана ичүүгө болот. Жамгырда B12 витамини бар. Адамдын чачынын курамында алтын бар. Кенгуру менен эму төө кушу артты көздөй баса алышпайт. Ошондуктан алар Австралиянын гербине түшүрүлгөн. Австралиялыктар кенгуру менен эму төө кушун алдыга гана жылуунун прогресстин символу катары көрүшөт. Сасык тумоону абанын температурасы эмес, вирустар чакырышат. Алмурут бактары 300 жылдан ашык жашай алышат жана 18 метрге чейин өсүшөт. Күлкү бетке тырыш түшүүнүн алдын алат. Адамдын оң кулагы сүйлөмдөрдү, ал эми сол кулагы музыканы жакшы угат. Эркек сүйүп калган учурда анын көрүүсү үчүн жооп берген мээсинин бөлүгү мыкты иштеп баштаса, аял сүйүп калганда эс тутум үчүн жооптуу мээ бөлүгүнүн иштөөсү жакшырат. Анаре де Бальзак 200 беттик романды 30 минутада окуп бүткөн. Биздин денебизде 0,2 миллиграмм алтын бар. Кара чайга караганда көк чайда С витамини 50% көп. Иттер жылмайганды да, ыйлаганды да билишет. Чоңойгон сайын адамдын чачы жай өсүп баштайт. Коңурук тартып жаткан учурда адам түш көрө албайт. Эйфелев мунарасынын чокусуна чейин 1792 тепкичтен өтөсүз. Гавай алфавитинде 12 гана тамга бар. Жаңы төрөлгөн баланын организминде бир чыныдай гана кан айланып турат. Ал эми чоң кишиде 4,5 литрден ашуун кан бар. Көз жаштагы туздун көлөмү 0,9%ды түзөт. АКШдагы эң көп тараган тилдердин үчүнчүсү дүлөйлөрдүн тили. Ал эми биринчиси англис, экинчиси испан тили болуп саналат. Адамдын чачы өзүнүн узундугунан дагы 25% эч үзүлбөстөн чоюла алат. Эгер ал үзүлүп кетсе, чачтын ден соолугу начар. Дүйнөдөгү этти эң аз жеген эл аргентиналыктар болуп саналат. Алар суткасына 300 грамм гана эт жешет. Чоң адамдын денеси триллионго жакын клеткадан турат. Кош бойлуулуктун 29 жумасында аялдын каны көбөйүп, жүрөгү, бөйрөгү жана өпкөсү 2 эсеге жакшы иштеп баштайт. Эркектерге караганда аялдарда таз болуп калуу коркунучу аз. Себеби аялдардын чачы эркектердикине салыштырмалуу баш терисине 2 мм терең жайгашкан. Ар бир адамдын өзүнө гана таандык өзгөчө жыты болот. Өзүн өзү күнөөлөө адамдын иммунитетин түшүрөт. Микроорганизмдерге өтө бай жана денебиздеги эң кир жерибиз оозубуз. Анда 700 бактериянын түрү бар. Дүйнөдөгү эң билимдүү калк болуп
канадалыктар эсептелет. Канаданын калкынын 50%дан жогорусу билими бар. Экинчи орунда Израиль турат. Өлкөнүн 45% жогорку билимдүү. Үчүнчү орунду 44% менен Япония ээлейт. Көк алма сөөктү жана тиштерди бекемдегенге абдан жардам берет. Кызыл алмага караганда көк алмада С витамини көбүрөөк. Ошондой эле көк алма көрүүнү жакшыртат. Жыландардын кулагы болбойт. Алар үндү тилинин жардамы менен угушат. Адамдын мээсинин 80% суудан турат. Эркекке караганда аял өтө жай арыктайт. Биздин мурунубуз 50 000 түрдүү жытты айырмалай алат. Окумуштуулардын айтымында биздин боорубуздун 500дөн ашык аткарган функциясы бар. Адамдын ашказанындагы кислотанын күчүнөн сакал алган лезвия ээрип кетет. Үнүн чыгарбай окуганга караганда үнүн чыгарып окуган адам жай окуйт. Окумуштуулар күнүнө 6 мүнөт китеп окуу стресстен арылтаарын далилдешкен. Таштан жасалган дүйнөдөгү жалгыз китеп Абхазиядан табылган. Эң жакшысы балага китеп окуганды 6 жашына чейин үйрөтүү. Китептердеги эң популярдуу каарман болуп Наполеон эсептелет. Ал жөнүндө 10 000 түрдүү китеп жазылган. Дүйнөдөгү эң оор китеп болуп Британ музейиндеги географиялык атлас саналат. Анын бийиктиги 1 метрден ашып, салмагы 320 килограммды түзөт. Эгерде адамдын кол жазмасы ар түрдүү болсо, бул анын чыгармачылыкка жакын экенинен кабар берет. Мээбиздеги маалыматтын 80%ын биз көзүбүз аркылуу алабыз. Мээнин иштөөсү күндүзгүгө салыштырмалуу түн ичинде жакшырат. Космостогу 1 секунд жердеги 500 жылга барабар. Ресторандагы эң кир нерсе меню болуп саналат. Түш көрүп жатып чүчкүрүүгө мүмкүн эмес. Дүйнөнүн бир дагы тилинде тизенин арткы бөлүгүн атаган сөз жок. Адамдын үнү сүйгөн адамы менен сүйлөшүп жатканда өзгөрүүгө учурайт. Күнүнө 50 калорийден кутулгуңуз келсе, 15 мүнөт каткырганыңыз жетиштүү болот. Адамдар сыяктуу эле айбанаттар да уктап жатканда түш көрүшөт. Кир жуучу машинаны 1874 жылы Индиана штатындагы Уильям Блэкстоун аялынын туулган күнүнө белек катары ойлоп тапкан. Кош бойлуу кезинде чылым чеккен аялдын төрөгөн баласынын салмагы аз болуп гана чектелбей, агрессивдүү болуп да чоңоюшат. Адамдын көзү бат окуганга караганда жай окуган учурда көбүрөөк чарчайт. Шоколадты көп жеген адам инсульт менен аз ооруйт. Тамеки чеккен эркектин жүзүндө тамеки чекпеген эркектин жүзүнө салыштырмалуу 10 эсе көп бырыш болот. Адамдын оорудан эң тез айыкчуу денесинин бөлүгү тили. Иттер адамдарга караганда 7 эсеге тез карышат. Сабиз көздүн чарчоосун эң тез жоёт. Туз организмдин картайышын тездетет. Адамдын организминдеги жалпы бактериялардын салмагы 2 килограммга жетет. Адам 50 000ге чейин жыттардын түрүн эстеп кала алат. Адам бир кадам шилтегенде 200 булчуң ишке киришет. Адам тили менен 2000ден ашуун даам сезе алат. Адам күлгөндө мээсинин 5 бөлүгү тең бирдей кызмат аткарат. Адамдар түн ичинде көбүрөөк чынчыл болуп калышат. Окумуштуулардын изилдөөсүнө таянсак, күлкү кандагы канттын көлөмүн азайтат. Адам жинденген учурда мээсине караганда тили бат иштеп калат. Стресс адамдын мээсин тез картайтат. Мына достор, бүгүнкү видеобузда кызыктуу, таң калыштуу, пайдалуу маалыматтар менен бөлүштүк. Акылыңызды, жан дилиңизди азыктандырам десеңиз, биздин канал менен болуңуз. Биздин каналда жалаң гана пайдалуу маалыматтар.
ызыктайм. Өнүгүүгө карай бирге.